Урматтуу Кумтор Голд Компанинин кызматкерлери, бүгүн биз эмгекти коргоо күнүн белгилөө менен коопсуздук биздин эң башкы артыкчылык экенин дагы бир ирет баса белгилейбиз. Биздин ийгилигибиз да, келечегибиз да биздин ар бир кызматкерибиздин амандыгы менен өлчөнөт. Биздин компания үчүн эң башкы баалуулук. Бул өндүрүлгөн алтын эмес. Бул биздин кызматкерлердин өмүрү жана ден соолугу. Биздин негизги милдетибиз өз коопсуздугубузду жана чогуу иштеген ар бир кесиптешибизди коопсуз чөйрөдө иштөөсүн камсыз кылуу жана аларды үйүнө аман эсен кайтуусу. Биздин негизги милдетибиз коопсуздук эрежелерин так сактоо. Бул жөн гана нускама эмес. Бул бири бирибизге болгон камкордук жана жоопкерчилик. Ар бир нөөмөтүңүздөр ийгиликтүү аяктап, ишиңиздерди ар дайым береке коштосун. Коопсуздук бул биздин биргелешкен жеңишибиз. Сиздердин амандыгыңыздар биз үчүн эң кымбат кенч.